Бөлүгү, менин оюмча, бир 15 пайызы муктаж болуп турат кыргыздын тарыхын билгенге. Эмне үчүн? Себеби 30 жылда тигинин калпына ишенип отурду, мунун убадасына ишенип отурду, тигинин сөздөрүнө ынанып отурду. Азыр кыргыз ойлонуп калды: бул эмне деген, бул чындык каякта? Биз өзүбүздүн тарыхыбызды билбесек, биз келечекке жол таппайт экенбиз дегендер көбөйүп атат. Ошон үчүн тарыхты чагылдырам десең, улан иним, тийип качпашың керек. Көгөрүп, татарып, өжөрлөнүп, тамак ичпей, керек болсо уйкуңду кандырбай, бул тарыхты кыргызга жайылтыш керек. Бул биринчиден, соопчулук, экинчиден, агартуучулук, үчүнчүдөн, сен канчага келип калдың? 41. Уяттан көрө сен кыргыз улутунун алдында карызыңды кайтарып бербей качып жүргөн адамсың сен. Себеби кыргыз 25-25инде эле жанын, башын канжыгага байлап, жанын тиштенип, баатыр болуп элге таанылган. А сен 40тасың азыр. Эй, 40тан кийин сен мокойсуң, ден соолугуңда көйгөйлөр чыгып калышы мүмкүн, балдарың чоңоет, балдарыңдын азабын тартасың, сен улутка кызмат кыла албай каласың. Анан турмуш аскырып турат адамды, же дүйнөнүн артынан түшөсүң, же дагы бир саясатка кирип кетесиң. Ошо менен кыргыздын тарыхы жетим бойдон калып калат. Демек, сен улут алдында карызыңды кайрып бербесең, чоң атам айтчы, арбак улуу. Себеби алар бизге келип кошулбайт, биз барып кошулабыз. Барганда сурайт экен: «Эй, сен улут алдында карызыңды кайрып бердиңби же берген жоксуңбу? Эгерде сен бербесең, кайсы карыз?» деп сурайсың да. Эй, бул мекенди биз кан төгүп, миң жылдар бою душмандан коргогон жокпуз, биз Манасты жараткан жокпуз, комуз күүлөрүн биз жараткан жокпуз, кыл кыяк, кыргыздын наркын, салтын, кыргыздын маданият, адеп, ыйман, мунун баарын биз жасаган жокпуз да. Кандай мекен, же чөлү жок, же кычыраган кышы жок 8 ай. Ушуну кийинки муунга тилибизди, наркыбызды, салтыбызды, тарыхыбызды, адебибизди, макал лакаптарыбызды кемитпей өткөрүп берүү сенин карызың, улан. А сен бул карызды бербей эле жүрөсүң, эптеп септеп эле мен крутоймун, мен кыйынмын, мен блогермин деп өзүңдү өзүң алдап жүрөсүң. Көрдүңбү, кандай маселе? Да. Эгерде карызыңды кайтарып берген жок болсоң, арбактар катарына кошпойт деп койчу, чоң ата. Карачы, карачы. Кыргыздын наркы кандай? Анда жер менен арбактардын ортосунда сел саяк өңдүү болуп, бечара болуп жүрөсүң деп койчу, чоң ата. А кандай тарбия, көрдүңбү, кандай? Ага, азыр улут алдында карызын канча кыргыз билип жүрөт, канча кыргыз аракет кылып жүрөт ошол карызды кичинекей болсо дагы кайтарып бергенге? Көп болсо бир 5%. Анан кантип биз өнүгөбүз, кантип биз анан кийин өсөбүз? Кыргыз айтат: «Арбак ыраазы болмойюн, — дейт, — тирүүнүн иши оңолбойт», — дейт.